Каяксыңар, кыргыз эли? Мына канчадан бери уйгурларды, Көлөкө турушу. өзбектерди, кыргыздарды Кытайдын адамдары Кытайда ушул камап туруп, алып кирип кеткенден кийин, ошол боюнча чыгарбастан, эттерин бөлүп бөлүп жеп, ошентип атышат десе, эч ким ишенген эмес болчу. Ошол кытайлар эми мына Кыргызстанга келип, мына видеодогу кыз, Кыргызстандагы кыз, уурдап алып барып жеп, денесин жеп коюшкан. Ушул башын бышырган эмес экен, коюп койгон экен. Ошо көрүп калышып, мына милиционерлер кытайлардын жашаган жеринен таап алышып, кандай гана өкүнүчтүү. Ушу кытайларды чыгарайлы, жок кылайлы буларды. Бул Жээнбеков эмне кылып жүрөт, депутаттар эмне кылып жүрөт? Эмне үчүн буларга Кыргызстандын паспортун берет? Эмне үчүн кыргыз кыздары бул кытайларга тиет? Ушул жаш балдарды жеп, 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 жеп олтуруп, кыргыздын урпагын жок кылып берет. Жакын эле калды ошол жок кылышына. Ойгонгула, кыргызым, ойгонгула.